Мен Катардагы жокер Жамбилов Сүймөнкул Ашимжанов Кыргыз Республикасынын мамлекеттик конституциясынын жана мыйзамдан ыйык сактоого аскер жол жоболорун, талаптарын, командирлердин жана аскер башчыларынын буйруктарын так аткарууга Кыргызстан элине ата журтка ак ниетинден салтанаттуу ант берем. Кыргыз мамлекетинин эркиндигин жана көз каранды эмесин коргоо үчүн бар күчүмдү керек болсо өмүрүмдү аябоого ант беремин. Бар кашкадан көрбөй интерек. Катарда жок. Жамбилов сап катыр. Жарайт. Атабекеге кызмат кылам. Катарда жокер Маданбек.